Ыраазычылык билдиребиз. Эч энени бала менен сынабасын. Баарыңыздарга үйүңөрдө тынччылык, аманчылык болсун, тапканыңыздар жакшылыктарга буйрусун. Рахмат сиздерге, дагы бир жолу терең ыраазычылык билдирем. Мына чоң чоң көчөттөр, 5 сомдон чоң көчөт ошолор. Мен дагы ушул Амина наристенин тайтасы болуп, кыргыз элин баарыңарга терең ыраазычылык билдирем. Кошкон салымыңыздар чоң рахмат. Баарыңардын бала чакаңардын өмүрүн берсин, ден соолугун берсин. Мен битсе, мен Ар бир жарым ыраазы эмес, жөн эле сурап аш балдардын ойноп гүлдөп калса жакшы болот. Дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Ушул марафонду уюштуруп берип аткан бизге «Жаш күч», Кыргыз жаш күч коомдук бирикмесинин жетекчилери Нурбек, сага дагы үй бүлөңө тынччылык, аманчылык, терең ыраазычылык билдиребиз үй бүлөмдүн атынан. Анан ошо Алтын Айдын жана күйөө баланын атынан да терең ыраазычылык билдиребиз. Тапкан тусканыңа жакшылыкка буйрусун, дайым ушу элдин кызматында, элдин батасын алып жүрө бер. Алла ыраазы болсун.